لما فتحت مصر أتى أهلها عمرو بن العاص رضي الله عنه وكان آميرا بها حين دخل بونه من أشهر العجم فقالوا أيها الأمير إن لنيلنا هذا سنة لا يجري إلا بها. Misirge İslam dini жетип, musulmandардын карамагына өткөндө Амир бин Ас радиаллаху анху ал жака амир кылып коюлган эле. Буна айы киргенде, буна деген ошол ажамдардын ошол убактагы айылы, бир ай киргенде биздин Нил дарыябыздын бир адаты бар. Ал адатын аткарбасаң, Нил акпай коет деди. Анан сурады, ал Нил дарыясынын адаты эмне? Айтышты, ушул айдын 12-си түнү болгондо, ата энеси бар турмушка чыга элек жаш сулуу кызды тандайбыз. Ата энесин разы кылып сатып алабыз. Жана ага тагынчак кооз кийимдерди кийгизип жасап, алтындарды тагып, андан кийин аны Нил дарыясына ыргытабыз дейт. Нил дарыясынын баягы чыга турган жерине ыргытат. Ошондо суу чыгат. Жыл сайын ушундай адат бар. 12-чи Буна деген ай болот экен. Ошол айынын 12-си болгондо түнү сууга ыргытуу керек экен. Бир турмушка чыга элек жаш кызды алтындар менен жасап, кийимдерди, кымбат кийимдерди кийгизип туруп, андан кийин кийинки жылга чейин суу агат дейт. Мусулмандардын доору болду. Факала лахум Амрун. Амр радиаллаху анху айтат: "Инна хада ла якуну фил ислам." Исламда мындай кылган болбойт да. Жөн эле бир адамды өлтүргөн болбойт. Ооба, көпчүлүк адамдын пайдасы деп да, бардык адамга суу жетиш керек. Ооба, бардык адамга суу жетиш керек, бирок бирөөдү өлтүрүү эмес да. Анан исламда бул болбойт деди. Иннал ислама яхдиму ма кана каблаху. Албетте ислам андан мурдакы туура эмес иштердин баарын жокко чыгарат. Ислам келгенге чейин адамдар ташка сыйынган. Адамдар кээ бири жылдызга, кээ бири дагы бир нерсеге, кээ бири өздөрү жасап алып тамактан бир нерсени ошого сыйынып курсак ачканда жеп алат эле. Бир ташка сыйынат эле дагы баратып андан жакшыраак таш көрүп калса, берги ташты ыргытып жүгөрүп башка ташты алып кете берет эле. Ошентип ар нерсеге сыйынып жашап өткөрөт эле. Ислам келгенден кийин исламдан мурдагы нерсени жокко чыгарат. Тагыраак айтканда, мурдагы адамдардын исламга каршы келген ишеничтерини, туура эмес сыйынууларды, туура эмес адат кулк мүнөздөрдү, туура эмес иштердин баарын жокко чыгарат. Ал эми исламда бул болбойт. Фаакаму буната. Ошол ай аягына чейин турду. Суу чыкпай калды. Баягы 12-си күнү кызды ыргытпай койду, суу чыкпай калды. Натыйжада суу токтоп калгандыктан айланасындагы адамдар эмне кылды? Эми мусулмандардын ислам дининде кыз өлтүргөн болбосо, буга мусулмандар барбаса, анан кызды ыргыта албасак, Нил дарыясы акпаса, анда көчүп кетели деп, булар көчүүгө аракет кылып баштады. Себеп ошол айдын акырына чейин суу чыкпай калды. Мына ошол убакта Амр радиаллаху анху Умар ибн Хаттаб радиаллаху анхуга кат жазды. Бизде ушундай акыбал болуп атат. Мен кызды ушундай таштатпай койдум. Нил дарыясы токтоп калды, акпай жатат. Эмне кылабыз? Факатабе илейхи Умар радиаллаху анху губернаторга Амр бин Ас радиаллаху анхуга кат жазып атат кайтып. Иннака кат асабта биллади фаалта. Кылган ишиң өтө туура болуптур. Адам өлтүргөн болбойт. Вакат баасту илака бибитакатин. Мен сага бир кат жөнөттүм. Дахила китаби хада. Менин бул катымдын ичинде бир баракча жөнөттүм. Фаалқиха фин Нил. Ошону Нилге таштап койгон деди. Фаалqa al-bitaqata fin Nil. Анын не кылды? Баягы катынын ичинде келген кичинекей бир кагазды Нил дарыясына ыргытты, баягы чыга турган булагына. Ошондон баштап не кылды? Нил дарыясы агып баштады. Бийиктиги 16 чыканак, яны өтө көп болуп агып чыгып баштады. Мына ошондон бери Нил дарыясы жыл сайын токтобойт. Аллах Таала исламдын себебиден ушул баягы Нил дарыясынын ушул адатын жокко чыгарды бүгүнкү күнгө чейин дейт. Болбосо жыл сайын бирден не кыл, жаш жеткинчек кызды курбан кылыш керек болот эле да.
Мына ошондо эмне болот? Ислам диниге баш ийсек, мурдакыдан жакшыраак болот. Бир адам соода кылып жатып, соодасында бир аз жалган сүйлөп коет, же кээде алдап коет, же соодасынын туура эмес кылып, баягы процент менен кылып коет. Ойлойт, ушундай кылсам менин бизнесим жакшы жүрөт деп. Сиз эми динди түшүндүңүз, уктуңуз, андай кылган болбойт экен. Ушуну так аткарсаңыз, исламдагыдай аткарсаңыз, көзүңүзгө зыян боло тургандай көрүнөт. Бирок артынан бир аз сабыр кылсаңыз, ушундай пайдасы келет, ал ар дайым боло турган пайда болот. Нил дарыясын эмне кылды? Ыргытпай койгондо баягы кызды эмне болду? Токтоп калды. Суу үзүлдү. Бирок бир аздан кийин кайра чыкты, кыяматка чейин токтобой турган болуп чыкты. Демек эмне кылды? Алланын өкүмүнө баш ийсеңиз, мурдагы баягы туура эмес иштерди жокко чыгарып таштасаңыз, демек Аллах Тааланын жардамы мурдагыдан дагы көп болуп турат. Эмне үчүн? Себеби мурдагы туура эмес учурда Аллах Таала сага рызкы берип турса, эми Алланын өкүмүн аткарып турган убакта Аллах Таала рызкысын токтотуп койбойт. Дагы бир риваятта келет, ошол каттын ичини карап, баягы кагазды, Нил дарыясына ыргыткан кагазды ачып караганда мындай деп жазылган экен. Нил, эгерде сен өзүңдүн күчүң менен агып жаткан болсоң, анда такыр чыкпай койгон. А эгерде жалгыз кудуреттүү Аллах Таала сени жүргүзүп турган болсо, анда биз Аллах Тааладан сурайбыз, сени агызуусун деди. Ошентип жазып койгон эле. Аллах кадыр зат, Аллах агызат, кайра чыгарып агызып койду. Эми ушул жерден бир нерсеге түшүнөлү, урматтуу мусулман бир туугандар. Адамга сыноо келгенде Аллах Тааланын өкүмү кошо келет. Бир адам ооруганда, ооруга жараша Алланын өкүмү келет. Бир адам сени тилдесе, ошол убакта Алланын өкүмү келет. Сабыр кылгының, жөнөкөйлүк кылгының, ачууң келсе, даарат алгының, ага кетпей койсо гусул алгының, турсаң отуруп алгының, отурсаң жатып алгының. Алланын өкүмү, буну пайгамбардан үйрөткөн. Ошондой кылсаң эмне болот? Жеңиш сен тарапта болот. Эми элестетип көрөң, бирөө сени сөгүп атса, сен даарат алып жүрсөң, канча жеңип аласың? Же жуунуп жүрсөң, гусул алып жүрсөң, же болбосо сен аябай бирөө тилдеп атса, отурасаң канча жеңесиң? Сен да туруп тилдешиң керек, жакадан кармашың керек кой. Жок. Алланын өкүмүн аткарсаң, Аллах Таала аны сага баш ийдирет, сени андан бий кылат. Ал жагы Аллах Тааланын уадасы. Алла өзүнүн уадасын аткарууда кудуретин көрсөтөт. Сен башың жетпей калат. Түшүнбөй каласың. Мына ошондой окуянын бирөөсүн айтат. Бир жолу Сахим бин Минжаб айтат, биз Ала ибн Хадрами радиаллаху анху менен биргеликте бир сафарга чыктык. Анан ошол жерде сафарда бара жаткан убакытта чоң деңизге учурап калдык. Биз менен баягы бара турган душмандардын ортосунда деңиз бар эле. Мына ошол деңизге келип калганда аттар менен өтө албай калдык. Себеби кемелердин бардыгын ал жака алып өтүп кеткен экен алар. Мусулмандар келе жатат, өтө албай калсын депчи. Анан эмне кылат? Ошол убакта Ала ибн Хадрами радиаллаху анху дуа кылат. Я Алим, я Халим, я Алиюн, я Азимун. О билүүчү зат, о мээримдүү зат, о барынан бийик зат, о улуу зат. Инна абидук, биз сенин кулдарыңбыз. Сенин жолуңда жүрөбүз. Сенин душмандарың менен күрөшмөкпүз. Аллахумма фаж'аллана илайхим сабила. Ошолорго жете турган бизге жол кылып берди. Мына ошентип атыны сууга теметти, сууга кирди. Биз да артынан кирдик. Баягы деңизден өттүк, бирок суу тердикке жеткен жок. Аттын жабдуусуна жеткен жок. Ал жагына чыгып бардык, жана алар булар диван экен, дөө экен деп кемелерин билип, андан да ары качып кетишти Перс булуңуна дейт. Перстер тарапка качып кетти дейт. Караңыздар, эмне кылды? Алланын өкүмүнө баш ийди. Аркадагылар эмне кылды? Биздин амир башы иштебей калды, жинди болуп калды. Деңизге аты менен кирип кетти деген жок. Биринчи Аллах Таалага дуа кылды дагы, Алланын жардамын күтүп амир баштады. Аркасынан болду, амирди кайталап баштады, ээрчиди. Алланын жардамы келди. Ошондон эмне кылды? Аллах Таала Аллага кайрылсаңар жардам берем деди. О, жардам берет.
Кантип жардам берет өзү билет. Деңизге чөгүп кеткен жок, сууга чөгүп кеткен жок, башка болгон жок. Дал ошондой эле биз дагы Аллах Тааланын өкүмдөрүнө толук баш ийсек, Аллах Таала убадаларын аткарып берет. Ошол убадаларын аткарганда Аллах кудурети менен аткарып берет. Кээде акылга каршы болот, кээде адатка каршы болуп калат. Бирок биз Алланын өкүмүнө бекем тура берет. Анын тескерисинче Аллах кылба деген нерсени кыла турган болсоң, ал жака да Алланын убадасы бар. Процент менен соода кылсаң, Алла жок кылам байлыгыңды деген. Алланын убадасы бар. Бирок кантип жок кылат аны өзү билет. Сага көрүнгөндөй көрүнүшү мүмкүн көзүңө, бирок жок кылат. Ошондуктан Алланын өкүмүн аткарсаң, Алланын убадасы келет. Ошол убадасын аткарууда Аллах Тааланын кудурети жардамы бар. Мына ошондуктан эмне кылды? Сахаба радыйаллаху анхумдар ар дайым Алланын өкүмүнө бекем турат эле, Аллах тыйган нерсени аткарбайт эле. Ошондуктан ар бир учурда Аллах Тааланын жардамы алар менен бирге болот эле. Ал эми биздин доордо аябай такыба, аябай жакшысы дагы эмне кылат? Алланын өкүмүнү кээде токтотконго ойлонуп да кетиши мүмкүн. Кээде ошого тескери кылып алат. Ооба, кээ бир өкүмдөр мустахаб болушу мүмкүн, сүннөт болушу мүмкүн. Бирок аны тирилдиш керек, аны аткарыш керек да. Муну сүннөт экен деп ташташ керек эмес да. Ошондуктан Аллах баарыбызды өзүнүн өкүмдөрүнө бекем кылган болсун.